Эми ушуну менен катар эле жана сиз жалпы бир ушул мамлекеттик деңгээлдеги көйгөйлөргө токтолдуңуз, анын терс жактарын айтып кеттиңиз да. Эми ушул оору жалпы ушул карапайым элдин арасында, жалпы жашап аткан элдин арасында кандай терс жактарын көрсөтө алды деп ойлойсуз? Эл кандай ушул эмнеси чыгып калды терс жактары? Элдин ушул илдет кирген учурда кандай терс жактары көрүнүп калды? Эми бизде баягы бир айылдан бир айылга өтөт элем, же болбосо тиги жумушум калып кетти, же болбосо жанагы шаарга барышым керек эле, жумушум бар эле, же мунагу тамакты жейт элем деген сыяктуу болуп баягы элдин мындай арасындагы кээ бир түшүнбөстүктөр, бирок эми жанагы мамлекет деле Кудайга шүгүр сырттан алып келип өздөрүнүн жарандарын бүгүнкү күндө көптөгөн мамлекеттерге караганда өздөрүнүн мигранттарын алып келип киргизип атты. Бирок ошол мыйзамга дагы биздин баш ийбестигибиз, мыйзамды аткарбагандыгыбыз бул эң чоң катабыз. Биздин коомчулукта мисалга айылдардан дагы угуп, биз кабар алып, коомчулук менен тыгыз байланышта болуп аттык да ошол жерде. Бир айылдан бир айылга барат элем, же болбосо тигил жумушум калды эле деп элдердин алыскы райондордогу айылдардагы өздөрү чыгып, өздөрү постторун тосуп сырттан киргизбей өзүнүн балдарын ошо айылда жашагандар сыртка чыгарбай туруп тургула, бир 15-20 күн чыдасак же бир ай чыдасак ушудан арылабыз деп элдин ошо аракеттерин ошол жерде кээ бир тургундарыбыз байкабады да. Жок, менин жумушум бар эле өтөм. Чындыгында ал ооруну жугузуп бир айылга жугузуп ийсең жумушуңдун эмне кереги бар дегенге дагы арзыбады да. Андан кийин анча мынча биз эми баягы шаарда көп элден кабар алып мындай көңүл буруп жүргөн үчүн бир ар нерселерге мындай муктаж эме байкадык да. Шаардагы анча мынча учету жоктордон кабар албады бийликтегилер. Ошол жерде домкомдор менен сүйлөшүп, аймактык кеңештер менен сүйлөшүп, кандайдыр бир учету бар адамдар менен гана эсептешти деген бул эл арасындагы кандайдыр бир пикирлер дагы бар да. Муну коомдук талкуу кылып сурасаңыздар дагы элдин айтып берет деп ойлойм мен. Себеби ошол бир домдо 48 квартира, 64 квартира болсо анын бир 20-25'инен гана кабар алып кандай мындай ачык кабар алуулар болбоду да. Биздин бийликтин да мындай бир адашкан жактары жергиликтүү бийликтин ушулар болуп калды.